Аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы. Бул багытта кандай иштер жасалып жатат? Алыскы Баткенге же Нарындын кайсы бир айылдарына барбай эле Токмок шаарынан 5 гана чакырым алыстыктагы Алга айылына таза суу таңкыстыгы, жоголуп бараткан жолдор, Чычканаке суу берчи деген түшүнүк бар. Интернетте айтасың экен, интернетте мурун светибиз нормально иштеп, бир нан бышыра албайбыз, ишенесизби? Интернеттин баракетине суу ичкенге суу жок, ичкенге нормально суу жок. Соседний айылдан ташып алабыз. Биз ошо мисалы депутаттар шайланганда силер жанында бери айтып атасыздар, депутаттар деп. Депутаттар шайланардын астына эжелер айткандай жана өздөрүнүн кол астында иштегендерин жиберип коет. Тияка барып шайлатып бергиле. Бизден келип очойто келип подпискалар жыйнап кетет мисалычы. Биз барып ошого салып коебуз. Тиги өтүп кетсин иштеп берет экен, бизге жолубузду неметип берет экен. Келишет, өтүшөт да тияка барып отурушат, а биякта элдин көйгөйүн эч ким чечип бербейт. Санарип менен интернетти кой, нан бышырганга свет жок деп дагы бири айтса, дагы бири 6 чакырым болгон Токмок шаарынан келүү үчүн 300 сом таксиге төлөйбүз деп нааразы. Чындыгында Бишкек шаарынан Токмок шаарына 60 чакырым. 60 чакырымга 60 сом менен каттаган алгалыктар 6 чакырым жерге 300 сом төлөшөт. Биз жака машинада келбейт, эчтеке келбейт. Такси жалдап келсек 300 сом бизге ушу кичинекей эле 15 мүнөттүк жолго 300 сомдон төлөп келебиз. Анан ошо бизге деген айыл макамын алып берсе дейбиз да. Эмне дегенде бизге статус берип койсо жакшы болот эле. Биз эч кандай балдарыбызга документ ала албай калдык. Балдарыбыздын деген эме паспорт алганга деген биз айыл өкмөтүндө да жокпуз, эч жерде жокпуз. Ошондуктан бизге деген кайда барып алсаңар алгыла дейт да. Биз азыр балдарыбыз окууну бүтүп атат. Ошондуктан эч кандай документ ала албайбыз. Балдарыбыз төрөлсө даже метркеге да неме кыла албайбыз. Ошондуктан ушу биздин кичине болсо да проблемабызды чечип берсе жол. Жол биринчиден ушу жолубуз, анан экинчиден суу, үчүнчүдөн биздин ушу 300 түтүнгө бир эле трансформатор бар да. А негизи положено экөө болсо жакшы болот. Биз кышкысын деген үлпүлдөт эле чырак менен жашайбыз. Бул жака каттаган таксилер жолдун жамандыгынан ошол 300 сомго да ары карап ыйлап, бери карап күлүп жеткиргенин жашыра алган жок. Бири айтып оозду жыйганча экинчи унаанын дөңгөлөгү жарылып калды. Дөңгөлөк жарылып турбайбы экен? Көбүнчө эле келбейбиз бияк жакачы. Бул апанын просто Мени карап жарылып туруп жүрөт. Дөңгөлөктү жарылып туруп көрүп атпайбыз. дөңгөлөк жарылып тур. Ооба. Негизи жаман бекен ошо. Абалын өзүңүздөр көрсөңүздөр карачы. Кандай? Эптеп эле келди, оорап эле. Кайсы шайлоо болбосун, талапкерлер ат чаптырып акылга сыйбас убада беришет. Буга чейинки парламенттик шайлоодо Кыргызстан партиясы, Республика Ата журт партиясы, СДПК жана Бирбол партиялары ушул көйгөйлөрдү чечип беребиз дешкен. 4 жылдан бери күтө берип үбүтөштү. Эмки шайлоодо ушулар добуш сурап убара болбосун. Эл көйгөйүн көтөрбөгөн парламент кереги жок деп кайрылышты. Биз айтабыз мына, могу көйгөйлөрдү мурунку шайлоодо депутаттар баарын чечип беребиз деп мына моякта 3-4 партия жүрдү. Биз шайладык, эл шайлап атат. Депутаттар отурат. Мына 4 жыл болду. 4 жылда эч нерсе чечилген жок көйгөй. Анан мына 20-жылы шайлоо болот. Ошо шайлоодо мен айтат элем, ушу келбей эле койгула депчи. Эл ишенбей калды, шайлабайт силерге. Конкретно айтып кетсеңиз, кайсыл партиялар келип кандай убадаларды берди? Биякта мына СДПК жүрдү, Кыргызстан жүрдү, Республика Ата журт жүрдү, Бирбол партиясы жүрдү. Мына ушул партиялар жүрдү. Обещать этти, жолду оңдоп беребиз, свет коюп беребиз. Ана момдайынан түз жол түшмөк проекти да бар экен. Бул жол да түшкөн жок мына. Жолго жарбаган жанындагы мурунку дача. Азыркы учурда өздөрүн алтын күз деп атап алган 300гө жакын үй бүлөнүн көйгөйү Алга айылынан да татаалыраак. Тагыраагы айыл деген макам жок болгондуктан свет да, суусу да, жолу да бир тыйын. Документтик иштер, мектеп, бала бакча маселеси 25 жылдан бери көрүнгөн чоңдун эшигин сагаалаткан. Жергиликтүү башчылар болсо айыл макамы жок экенин бетине кармашат. Бизде эң негизги маселе ушул дачада статус жок болуп эсептелинип атат. Азыр элдер чоңойгон балдарына паспорт ала албай атышат, пропискага тура албай атабыз. Бул жерде деген 250 түтүн эл жашайт. Анан килейген чоң айыл элдин баары жашап атышат. Ошондой прописка боло албай, же пропискага тура албай, же паспорт ала албай ушундай маселе болуп атат. Мындан сырткары биздин жолубуз да начар. Мына келаткан маршруткалар бир күнү келет, бир күнү келбейт, жолуңар начар экен деп. Мурун эле начар болчу. 25 жыл мурун ушу жол ушундагы кебетесинде дагы эле турат. Бу жерди сүрүп тазалап койгон эл жашайлы деп жазалы элек.
Анан эми ал жолдун баарын жанагынтип казып, суу чыгарабыз деп казып койду дагы, эптеп септеп чуңкурлар деле көмүлдү, ташынын баары чыгып калды. Жолдун көйгөйү ошол. Айылдыктар соцфондко, таза сууга, жерге, светке дегеле бардык жака налог төлөп жаткандан кийин анча-манча болсо да ушул маселелерди карап коюшса дегени менен азыркыга чейин бир да жергиликтүү бийлик башчылардын буту басып барбаптыр. Эми чечилбесе президентке чейин кайрылабыз деп ак эткенден так этип отурушат.